Иблистин жолу бул. Мына ушул китептерди окушат, сүйүп окушат, азыр бүгүнкү күндө окуп атышат. А кайсы бүгүн жакшысы бар? Булардын жакшы жаман деп бөлүнбөйт. Бардыгы шайтандын жолу. Бир дагы жакшы жаман жок. Бул келеси олук булардын видеолордон карасаңар YouTube'da. Эмне деген жиндиликтер окушат? Аны көргөн адам бир акылдан азган шайтан деп ойлойт. Өзөрү шайтандан эч кандай айырмасы жок булардын. Мына сөздөрү бүгүн азыркы тирүүлөрдөн мен өлгөн алдындардын китептерин сөздөрүн айтып бердим. Бүгүнкү тирүүлөрдөн эң чоң өзү араб эң чоң алым Али Жифринин сөздөрүн окуп беребиз. Али Жифри айтат. Муалима Сүлүктен китебинде ушундай бир дайып хадистер менен сөздөрдү алып келет, Бухари Муслимде келет деп айтып коет ага. Бухари Муслимде карасаң, жок. Кээ бирлери Бухари Муслимде болсо, жарымы өзүнүн сөзү, жарымы пайгамбардын сөзү. Аралаштырып каша кылып китептерин. О дүйнө мени сүйгөндөрдерчи, мени сүйбөгөндөрдү кул кыл деген ушундай бир хадис кудси бар деп атат. Аллахтын сөзү деп атат. Аны Ибн Дауд деген бир кэзап ойлоп тапкан хадис. Аны имам Шатиби башкаларынан далилдеген бул Аллахтын сөзү деп алып келип атат. Бир жалганчынын тапкан хадисин ойлоп тапкан. Жабраил айтышына караганда Жабраил алейхиссалам бирөө намаз окуп аткан болсо, сен баары тозокко түшөт экенсиң, намазыңды окубай эле кой деп айткан экен. Ушундай хадистерди алып келет мындай Али Жифринин Рисалату Курайшия деген китебинде Али Жифри айтып атат. Вали дейт, аулиялар дейт, азыр биздин алымдарыбыз дейт, жараталат дейт. Жараталат, бирок Аллахтын каалоосу менен дейт. Жаратат экен, любой нерсени жаратат экен, бирок Аллахтын каалоосу менен, Аллахтан уруксат сурап туруп жаратат экен. Жаратуучу деген сыйфат. Субханалла. Мына эң күчтүүлөрү. Бүгүнкү күндө жакшылар деле бар дегендер угуп койсун. Тарихатын Накшбанди деген китеп бар. Анда айтылат, Накшбанди айтылат. Өзбекстандан чыккан Накшбанди булардын эң чоң алымдардын бири булдагы. Ким Аллах чындык бул мен деген аятты, аят бар, ошол аятты дайым окуп жүрсө дейт, пайгамбарлардын даражасынан ошол адам көтөрүлүп кетет дейт. Пайгамбарлардын даражасынан көтөрүлөт дейт. Биздин имам Аль Бастами сыяктуу дейт. Имам Бастами деген аны эч тааныбайт. Имам Бастами деген алым бар экен, ошол пайгамбарлардын даражасынан периштелерден дагы көтөрүлгөн экен жогору даражага. Эң жогорку даража ошонуку экен. Ошол аяттарды окуп жүргөнүнөн. Дагы бир китепте мен которушум боюнча Океандар мээрими деген Накшбандинин китеби бар. Анда айтат аулиялар Накшбанди айтат. Аулияларыбыз бар дейт. Алар бол дегени болот дейт. Күн фая күн деген бул Аллахтын сыпаты, бол дегени боло турган. Булар бол дегени болот экен. Ушундай аулиялары бар экен буларда. Шейх Сайфуллах Кади айтат. Таваджух дейт. Бул таваджух дегени бар ушул Накшбандилерде. Мүрит менен муршид, устаз менен шакирт тизелерин бири бирине тийиштирип отурат дагы. Ошондо дейт. Булар устазды шакирттин өзүнө калганчалык проценттеги өткөзүп коет дейт ошого. Илим өткөзүп коет дейт. Дагы айтып атат, бул алым деген дейт, бул вали деген бул илимди окуп үйрөнгөн эмес, гайыптан илим алып алган адам дейт. Аллахтын гайып дүйнөсүн билген адам деп атат. Алымдары, чыныгы өздөрүнүн алымдары ушундай сөздөрдү жазып атат. Ушундай бирөөсү кудуктагы сууну аулиясы келиптир дагы. Кудуктагы сууну иче аласыңбы, ичип түгөтө аласыңбы десе, сенин караматтарың барго десе, ооба деп баардык адамдар карап туруптур, ооз менен ичип арканка ауыратынан суусу чыгып туруптур, ошентип кудуктун суусун сыртка чыгарып салыптыр дейт. Китептери бир жакшы китеби бар, бир жакшы китеби. Булар өздөрүнүн сөздөрүн имам Навави, Ибн Хажар жана башка алымдарды ошолордун сөздөрүнө такап, мына ошолорду ээрчип атабыз дегендей түр көрсөтүшөт. Кой терисин жабынган карышкыр дегендей. Эмне деген бул? Бүгүн Кыргызстанда ошолорду колдоп жүрүшөт. Бирөө келип булардын устаздары пайгамбардан жогору турат. Устаздардын колун кармап коюу пайгамбарды кучактап өпкөндөн дагы жогорку деңгээл булар үчүн. Я Абдулкадир Жилани алар ар жылы ошо өлгөн устаздардын кабырларына барып зыяратка барышат. Өлгөн Абдулкадир Жиланинин
рахимахуллах, ал өзү буларга тиешеси жок. Ахлюсунан алым болгон. Ошонун кабырына барып, зыяратка баруу Меккеге барып, хажга барып зыярат кылгандан жогору турат булар үчүн. Барып сурашат. Ар бир устазынын аулиясынын өлгөндө мешиттердин ортосуна коюп, кабырына ошол жерге коюшат. Ошол жерде сыйынышат. Таваф кылып айланышат. Ушунчалык даражада бузулган. Алымдар булардын ахлюсунага күрөйү, кирбейби деген талаш жок. Алымдар булар динге мусулман эмеспи деген талаш бар. Ахлюсунанын алымдардын ортосунда. Көпчүлүк кирбейт дейт. Шиялар менен суфилердин эч кандай айырмасы эле калбады бүгүн. Экөө бирдей. Алар Али дейт, булар өздөрүнүн устаздарын кудай катары көрүшөт. Булар ушундай өздөрүн кыйноо менен бир мубах иштер менен. Мубах деген жөн эле уруксат берилген иш дейт. Мисалы мен азыр колумду кыймылдатсам бул мубах ишпи? Ушундай нерселерди кылып, мубах иштерди көп аткаруу менен Аллага жакындасак болот деп айтышат. Булар өздөрүн жөн эле кыйнашат. Канчалык кыйналсак дейт, Алла ушунчалык бизге сооп берет дейт. Мисалы мындай атакыят отура беришет, 2 саат, 4 саатпы, 1 күн болсо дагы отура беришет. Ушу бутубуз талыса дагы кыйналсак ошондон сооп болот деп ойлошот. Аллах Таала өзүңөрдү кыйнап алат деп. Булар кыйналса, мисалы бүгүн хажга жөө барсаң, сенин жөө барып кыйналасың да, ошондо сенин согуң дагы көп берилет дейт. Бул түшүнбөгөндүк. Аллах алынгандын жетишинче ибадат кылды, андан ашыгын Аллах силерден сурабайт деп. Качан сооп болот? Бүгүн сен кыйналып, ошол жака жөө барганыңда же өзүң кыйнап ибадат аткарганыңда сооп болбойт. Сен ошол нерсенин бир ибадаттын бара турган жолдун жеңил жагын тандайсың. Ошол жеңил жагын тандаганыңда дагы сага кыйынчылык келсе, ошол кыйынчылыкка сага сооп берилет. Бул жөн эле өзүң кыйнай берсең, пайгамбарыбыз бир ибадат аткарганда каралтылыш ошол жеңил жолун тандайт болчу деп. Булар өзүң кыйнасаң, ошол нерсеге сооп берилет деп ойлойт. Мубах нерсеге. Сооп мустахаб важип иштерге берилет. Сүннөт иштерге. Жөн эле мубах ишке эч кандай сооп да күнө дагы берилбейт. Келеси жолдор булар жөн эле келеси жолдо иш керек. Бүгүн кылымдын Аллах тааланын эң акылсыз макулуктары деп айтыш керек буларды. Бизде молдолор буларды устаздарыбыз деп буларды туура жолдогулар деп жүрүшөт. Булардын эң жакшылары ушулар, эң жакшылары. Сөздөрү ар бир бир да китеби жок, куфру аралашпаган. Бүгүн жакшысы жаманы Куранга амал кылуу. Кантип Куранга амал кыласың? Кантип Куранга амал кылып атышат? Бир ушулардын аткарган иштери бирөө Куран менен сүннөттөн барбы? Аткарып аткан эч бир далил жок. Бирөөсүндө дагы далил жок. Каякта бир далилдерди алып келет жомокторду. Мына Али Жифири эң бүгүн биздин аулиябыз деп аткан Али Жифиринин сөздөрүн окуп бердим. Арасынан тандап эле алган бул сөздөр. Батыл бул жол шайтандын жолу. Исламда дагы фиркалар адашуучу, жеңил адашуучу, чоң адашуучу болуп бөлүнөт. Шиялар менен суфилер эң чоң адашуучулар бүгүн. Учурунда Муътазила жамаатына окшоп, Жахмияга окшоп жинек чийип кеткен фиркалар болгон. Бүгүн шиялар менен ушул суфилер дине чийип кеткен адамдар. Эми бардыгы деп айтпайбыз. Көпчүлүгү дине чийип кеткендер. Ошондуктан бул эч бул сектанын бир дагы жакшысы жаманы болбойт. Бүгүн бардыгы деп ойлоду. Бардыгы адашуу. Аллах сактасын булардан. Бардыгы туура жол көрсөтсүн Аллах. Амин, амин, амин. Аллаху алим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.